Ажекемдей таланттар аз жаралат заманда. Амантай байкем ал дагы бир кызыктай адам да. Бирок шүгүр деп турам Кудайга, ал отурган үстөлгө мынабу Мамбет отурбаганга. Деп кошо кеттим ырымда. Бул өзүң аксакалдай көрүнөт, өзү жапжаш эле кулунда. Таланты ташып бутап да чыга баштады жыйынга. Кагылайын, акындар, ой, үстөлдөн жыгылсаң мейли, тагдырыңдан жыгылба. Финалга сүрөт чыгардың, ай, кыргызым, мени кубаттап. Акын деп чындап сыйлаган, төрүнө бизди чыгарган ошо кыргызым, саган рахмат, эй. Ой! Байкем мени кошту сөзүнө. Балким жүргөндөйбү же нарында. Балыңыз болуп берейин, байке, тиги ууртап жаткан чайыңда. Мен жанаң Абдыкемдин ордуна отуруп алыпмын, байке, бай. Сизди мен кулатып ийсем карынбан. Ой, калкым, жакшы сөз баштайт ырыстың, ой, жаман сөз баштайт урушту. Жаманын айтпай, байке, бай, биз жакшысын айтсак дуруспу? Мен ак калпак кийсем башыма, асманга башым тийгенсип, мен аралап жүрөм булутту. Сеземин өзүм бактылуу, кыргызым, сен үчүн ай кылсам жумушту. Мактай эле бергим келет негедир ушу Манасым чыккан улутту. Ой, калкым, мен акчалуу байга ас барам, а бирок алкыш алам сахнадан. Ой, бале. Долларлуу байга ас барам, мен допинг алам сахнадан. Себеби кылымдан айтып даңкыңды мен кыргыздар менен мактанам. Дилимде сенсиң улуу эл, ал тургай дипломум сенсиң жактаган. Кымындай, ой, жаным, анткени мен кыргызга арнап таштаган. Мен үчүн кыргыз бир мага, мен үчүн кыргыз бир мага. Барысбек чыккан кыргызым, баркың бар тоодой бил гана. Каганат курган кыргыздар кой багып жүрбөй тим гана. Манастай баатыр ас чыгар, ой, макул болбойт ким мага. Тарыхта калган Чыңгызды тааныбайт азыр ким гана. Кыскасы, фактым көп мыктылыгыңа, кыскасы, фанатым сенсиң бир гана. Айланайын, атаке. Сизге мен эркелеймин ар кандай. Менин өкүл атам баянда. Бүгүн бир ата деп айтсам тайманбай. Бирок башкача болду бул жагы. Ой, балам деп ата, бир жолу сен делең айтып койчуң арданбай. Негизин ата дей албай койдум мен сизди. Анткени баламдай деле көрбөдүм, байке, түшүнбөй калдым шаңданбай. Ата менен балага бир ала канча койгула. Мен делең айтышам сиз менен бүгүн тайманбай. Бирок бул жерде баласын эмес баяндын, мен атасы болуп алгандай. Барынчаң өмүр сүрөрсүң, багытың издеп жүрөрсүң. Ызгаар же гүлзар турмушта ыйлайсың, балам, күлөрсүң. Бакыттын даамың ушу деп балаңды беттен сүйөрсүң. Баарысын айтып нетейин, балам, балалуу болсоң билерсиң. Кулатып койсоң таарынба, дегениңе багынбайм. Мен айтышта таарынбайм. Кудайыма шүгүр дейм, комуздан да жалынбайм, үнүмдөн да чалынбайм. Бирок ушундай сонун талант бар, ырдап ырдап турбасам, мен элди кантип сагынбайм. Кулатып ийсем таарынба деген сөзүң жакшы экен, мен ан сайын жалындайм. Кытайдан куласам арданам, сендей кыргыздан куласам таарынбайм. Деп ырыңды баштапсың, кадамыңды таштапсың. Эл сырын түшүнүп калыпсың, Барсбек Манастан бери карай ар бирин айтып мактапсың. Кулатып ийсем таарынба, кулаткандың эмне кыласың? Мына бул үстөлдө сен болсоң, азыр жер төлөдө жатмаксың. Эми ашыралың атабыз. Жүрүштү бир аз билебиз, эми жүрүш менен басабыз. Бир кезде тууганбай атабыз. Тулпар минген баатырдай агайын элдин көркеле, айтыштын ырас өртеле, эстебес атам жанында, эң сонун эле кенчеле. Ал азыр Замирбек агай бул күндө алдагы толкуп ташкан мелтеле, олардын баарын океан ашыралың атабыз ой, ал өзүң асуусу чыккан айсберг эле. Азыр үч баланын упайы 88 болуптур. Жашым боюнча албетте мен алдыга коюптур. Анан айта кетейин элиме, агайын журттун көбүнө. Жаш боюнча берген байгене, журтум бой боюнча берсең эмне? Сени балам деп күндөң айтайын, бакылдайын ай сайын. Жүрөгүңдү түшүнөм, сагынып келген кыргызды түнөгүнөн түшүнөм. Аман болсун балаңар бул өмүрдө ай жылы. Ырга толсун албетте ушул балаңдын айдыңы. Кытайдын карызынан куткарат, буюрса Мамбеттин кайрып койгон кайрыгы. Ой, атам бала деп жатат туугандар. Ой, бале. Анда мен жакшы. Сен жер төбөгө тыксаң да, ата, мен сени жер астына тыкпаймын. Бирок мен жер төлөдө жатсам да, кыргыз желегиңди жыкпаймын, эй. Бой көтөрбөйт дейт Мамбетте. Мен түшүнбөйм ушинтип айтып жаткан аганы. Эмне деп кетти негизи? Баяндын айтылды окшойт баяны. Жыгылсам көтөрөң албайт деп айтат. Бул атам болуп талай жерден туугандар жыгылган жерден таяды. Мамбет деле кезинде далай баяндын болгон таягы. Сизге бир эле сөздүн айтайын: Манасты ой көтөрүп турган кара жер, анан Мамбетти көтөрө албай калабын. Ооба, кыргыз деп атам, ушундай кызмат кылалы биргелеп жашайлы. Ушул кыргыз деп, байке, жашай бербей дүйнө деп. Ал үчүн жалпы кыргыз элибиз карыздан кутулуш керек биргелеп. Буюрса, Мамбетин карыздан кутулдура албайт деп айтам, бирок сөзсүз ишенемин, бир күнү жалпы карыздан ошол чынында кутула турчу күн келет. Ал үчүн ошо, туугандар, биз Манасыбызды даңктайлы, ушундай төкмакындарды барктайлы. Ансыз да карап отурсак, далай далай жерлерге кыргызым чачылып кетип жатпайбы. Болбосо кече кандайга кеткен биз элек, бирок калбадык калкым биз элек. Кыргыз калкым бар экен деп, Кыргызстаным бар экен деп, баркыңарга жетем деп, комузум алып колума мен козголуп келген тепеңдеп, мына наалымын алып жетегин, эл бирдей болгон устаттын бир кезде кармаган менмин этегин. Кагылайын, туугандар, Кытайдан келип турсам да, кадырыңа жетемин. Койнуңарга ушинтип батып кеткен, туугандар, Замирбек атам айткандай, мен бактылуу жигит экенмин. Кагылайын, кыргызым, асманда жанган жылдызым, аман эсен болгула. Силер бар жерде бакыт бар, силер бар жерде таалай бар. Буюрса, силерге келет далайлар. Эң азыр орусту карап отурсаң, ал жагында согуш бар, бирок кыргызда чертилип жаткан комуз бар, ынтымактуу жашаган ырыстуу мурас конуш бар. Биз ынтымактуубуз. Буюрса, кыргыздын баарын бириктирген чынында жаз майрам келчү Нооруз бар. Кагылайын, туугандар, тиги чет элде бир дагы кыргыз калбасын. Кызыл туунун түбүнө баардыгы келип, чынында кыргызга жанын арнасын, ошо кыргызга канын арнасын. Кагылайын, туугандар, ошо мажорубузга айтарым: Кытайдагы кыргыздын баардыгын келсин көчүрүп, башка жакта да кыргызды бул жака келсин өсүрүп. Ошондой, ошо чынында жакшы болот, туугандар. Жалпыңар колдоп отурсаң, биздей жаштар да чыгат жетилип, акын болуп чактага ырдабайт беле эсирип. Эми жете турганда күн келет, кадырыңарга чынында өсө турганда күн келет. Кытайдагы да кыргыздар бул жака келе турган күн келет. Ата энемди да, буюрса, калкым көрө турган күн келет. Ага ишенип турам. Чынында аткарар аны кудайым. Жамандык болбой журтумда дайым, жакшылык болсун улайым. Ата энемди көргөнчө кучагыңарга батыргылой, кыргызым, сени чынында ата энем кылып турайын. Баракелде. Карыздан дагы, буюрса, кутула турчу күн келет деген сөздү мен дагы айта кетейин биргелеп. Бир кезде ак куланы дагы өлтүргөн Алмамбет менен Сыргактын азабын колго келтирген. Биз Кытайга карыз эмеспиз, Кытай карыз биз үчүн. Андан кийин карасак, 16-жылында ойлоп көрсөк, андагы 200дөй ата бабамдын көз жашын балким ыйында. Демек, орустар карыз биз үчүн. Андан кийин карасаң, түрккө 30 миңдей бабам кетиптир, баатырлыгың өсүптүр, бири да кайтып келбептир, бала бакырасын көрбөптүр. Демек, түрктөр карыз биз үчүн. Көрдүңбү, бизден үмүт ушундай. Кыргыздын элиң эмеспи, бирөөнү дагы баспаган, бирөөнү дагы чачпаган, бирөөнү дагы какпаган. Абалдан жан дүйнөбүз ушундай. Ошондуктан баарына бакыт келет, бап келет. Өмүр деген ошондой, оболобушчу бап берек. Демек, эч кимге тийбейт кыргыздар ата энеңди буюрса, кыргыздын адилеттүүлүгү ап келет. Баракелде. Кыскараак кайыр. Алмамбет менен Чубактын жебесисиң, кыргызым. Айкөл, Манас атамдын элесисиң, кыргызым. Океандай өмүрдүн кемесисиң, кыргызым. Сезимдердин бүтпөгөн сересисиң, кыргызым. Кудайдын эрке кулдары жомогусуң, кыргызым. Чыйырдык аныкейлердин жомогусуң, кыргызым. Сонундуктун төрөсү соболусуң, кыргызым. Ашыкемдин кайрыган обонусуң, кыргызым. Аргымактын асылын сен минесиң, кыргызым. Баш кийимдин төрөсүн сен кийесиң, кыргызым. Баш кулут башкаң өлкөгө сен күйөсүң, кыргызым. Алдыгаң ашып кетпейсиң, артта дагы калбайсың, тең жүрөсүң, кыргызым. Кушту таптап колуңа көндүрөсүң, кыргызым. Жамандыктан жакшының өндүрөсүң, кыргызым. Бакыт эмнең экенин сен билесиң, кыргызым. Сүйлөсө жагат жүрөккө сүйлөшү сонун кыргыздын. Алтын дүйнөгөң алмашпайт, дүйнөсү сонун кыргыздын. Чет элде качып жүргөнчө, четте өмүр сүргөнчө, билсеңер, түрмөсү сонун кыргыздын. Баракелде. Кыскараак. Кандай бакыт айкыштан жолуккан чын кара балаң кайранда колго конушталсын. Ой, бир обондун эскилеп не кылабыз, Ашкемдин бир тарабы толуктансын. Агайын журт, колдоп коштоп туруңуздар, сүрөнүңөр биз үчүн болуп камчын. Атамдын обонун, эй, бир салайын, арбагыдан ыраазы болуп калсын, эй. Кадимки Ашыралы Айталиев өткөн соң да жарык чачты кайта күйүп. Ырларың эл оозунан түшкөнү жок, ырдап жүрөт канча кыз, канча жигит. Эл журтка аттарын ал таанытуудан Ашыкемдин ырларын арка кылып. Күндөн күнгө Ашыкем тирилүүдө, жыл өткөн сайын болуп кайта бийиге. Мен салдым Ашыкемдин макамына, ийгилик каалап кой, кыргыз элим, сапарыма. Силер колдоп коштоп турсаңыздар, бир күнү илинербиз картайганда биз дагы улуулардын катарына. Ашкемдин айтышы деп келген кыргыз, Ашыкемдин ырларындай жашагыла деп. Баракелде.